voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be highlight. I feel so reckless, calling them all night. I'm calling, I'm calling, I'm calling, I'm calling. It's the freedom I shouldn't have. Тойна шундай жакшы күндө жыйналган экенбиз. Зыра жора бактылуу мен бактылуу бо. Улайым шу менен ага кызын аягы өзү жарашып шу ханаданыңа. Эң жаман күндөрүң мына шундай агай тушканларың жора ярдосун, атрафында шундай оюн көлгүдөп өткөн. Ну демесеңиз жора бактылуу мен бактылуу бо. Мына шу даврабыз кыздырып турган шу гөзөл студияга да катта-катта рахмат айтабыз. Мына шу даврабыз эне шундай даражада көтөрүнкү кайфиятта өткөнү менен шу гөзөл студиянын кыссасы катарак деп ойлойм. Güzel sürüyem, Ahmet, Sıraş, Bahtlıyım, Bahtlıyım.